Assalomu alaykum vatandaşlarım, Almat Gezi kanalının görüşçüleri. Bugün 23 oktyabr 2021 yıl. Bishkekdagi hafta arnakta satıp çatkan hafta onlarda tartıp çıkaram. Bu yerde olsa Forester turat, Foresterden tartıp baştayın. Forester 2004 yılı çıkarılgan, ilk aviyomda o bası 5500 dolar gönü. Baylanış telefonu veri. Maşinenin salonun, kuzuğun tartkanga hareket kılam. Okay. Салону. Отургучтары комбинированный кожа. Кожа аралашкан, тряпка аралашкан. Байланышка чыгарасыздар. Мына бунун жанында дагы бир Forester. Ак түстө, белый жемчуг. Турбинасы дагы бар экен бул унанын. Ассаламу алейкум. Пробег 236 000 жүрүптүр. 2004 жылы чыгарылган эки авион, баасы 5500 доллар. Байланыш телефону бери. Без турба дейт. Без турба деп жазып койуптур. Турбинасы жок экен анда. Так, мынакей салондорунда көрөлү. Салону таза экен. Жакшы караптыр. Баке болуш басы канча болот? Канчага келсе бересиз машинаңызды? 5300. Жакшы. Мынакей салонун көрдүңүздөр. Машиненин кузуу дагы таза көрүндү. Ровный. Жакшы каралган уналардын бири экен. Байланышка чыга бересиздер. Мына мол катардагы уналарды тартайын. Мына бул катарда болсо Mark X турат. Ушу Mark X'ta тарта кетейин. Иә. Кайсы? Мына Mark X. 2004 yılı çağırılan abiyomu 2,5 bası 6500 ekan. Baylanış telefon nömeri. Пробег 212 000 километр жүрүптүр. Коробкасы автомат экен. Салонунда тарты көзөтүп коём. Ассаламу алейкум баке. Анай, жаксыбы? Машинаңыздын болуш басы канча болот? Канчага келсе бересиз? Сүйлөшөбүз дейт. Байланышка чыгып, эзи менен сүйлөшүп, сунуштарыңыздарды айтып көрөсүздөр. Мына мунун жанында дагы бир минивен Honda Odyssey. Машины жакшы каралыптыр, орточо. Жарайт. 2002 жылы чыгарылган, пробег 306 000 км жүрүптүр. 2-3 объемдо газ, бензин, ABS, кондёр, басы 6000 доллар экен. Байланыш телефон номери. Төрт летний дөңгөлөктөрү белекке берет окшойт. Салондорун тартып көрсөтүп коёюн. Ассаламу алейкум баке. Ассаламу алейкум. Машина старта кетейин а. Салону таза экен, жакшы каралыптыр. Монитор да бар экен мынанын. Шеф, болуш басы канча болот? Канчага келсе бересиз? 5800. 5800 доллар экен туугандарым. Байланышка чыга бересиздер. Мына мунун жанында дагы бир малолитражка турат. Mazda Demio. Эки миң төртүнчү жылы чыгарылган 1-3 объем, баасы 4000 доллар. Байланыш телефон номери. Байланышка чыга бересиздер. Салондору. Коробкасы автомат. Монитор дагы бар экен унанын. Мына мунун жанында да бири Odyssey. Таза Odyssey'дин бири. Эки миң экинчи жылы чыгарылган 2-3 объем, пробег 25000 деп жазып коюптур. Баасы 5800. Байланыш телефон номери. Коробкасы автомат.
Salonu tarp gözet koyun. Ha, monitor var. Oturuşları velürden. Karabkası avtomat. Ha, bunun canında daha bir acısı. Yılı çağırılan 2-3 avyon bası 5500 dolar gündü. Karabka avtomat, baylanış telefon nömeri. Salon durum baykayla mı ki? Salon. Monitor var. Oturuşları bilirden. Karabka avtomat. Baylanışka çıkıyor ister. На бул катарда дагы бир малолитражка Honda Fit, Honda Fit Dory Style продаю деп жазып койтур мына. Байланыш телефон номер турат. Ассалому алейкум аке, машинаңыз канча сурап атасыз? 4700 доллар. Жакшы. Жылы объёму? 2002-13 объёмда. Ачыкка. Салондорун тагы көрсөтүп койлайм аке. Салондору. Оо. Коробкасы вариатор. Отургучтарына чехол кийгизип жакшы эле айдашыптыр. Мына бунун жанында дагы бири минивен Honda Odyssey. Ассалому алейкум. Пробег 167 000 жүрүптүр. 2002 жылы чыгарылган 2-3 объём, басы 6800 доллар. Байланыш телефон номери. Телефон номерге байланышка чыгып эстер. Мен болсо машиненин кузовун, салонун тартканга аракет кылайын. Көрүп турасыздар, мына машиненин кузову жакшы эле көрүндү. Салонда тартып көрсөтүп коёюн. Баке болсо басы канча болот машинеңиздин? Канчага келсе бересиз? 6500 э? Жакшы. Аке, туугандар, көрдүңүздөр, салону таза, жакшы каралган. Мунун жанында дагы бири Odyssey. Эки миң эки жылы чыгарылган 2-3 объём, басы 6800 доллар. Газ, бензин деп маалымат кагазына жазып коюптур. Газовый оборудование дагы бар экен. Мына маалымат кагазы. Телефон номер да жазылып турат. Ушу көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгасыздар. Машиненин кузову таза көрүндү. Салондорун да тартып көрсөтөйүн. Ассалому алейкум. Болушу басы канча болот? Болуш басы канча келсе бересиз, шеф? 6500. 6500 доллар. Жакшы. Мотор, коробка идеал дейт. 6500. Жакшы. Айтсылардын көбүнөрө тартып алышат. Мына бул жака чыгып, мына жакта муназа тартайлы, мына бул жерде болсо. Subaru Lancaster. 2000 жылы чыгарылган 2,5 объём. Басы 4400 доллар. Привозной мотор деп да маалымат кагазына жазып койуптур. Байланыш телефон номери көрдүңүздөр, ушу көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгып, ээси менен сүйлөшүп, толук маалымат суроо аласыздар. Привозной мотор деп жазып койуптур. Ушу привозной мотор басылган окшойт бул унага. Салондору мына. Салону мынакей көрүп турасыздар. Lancaster. Байланышка чыгып эстер. Мына бунун жанында дагы бири. Ipsum. 2002 жылы чыгарылган 2-4 объёмдо. Басы 6600 доллар. Байланыш телефон номери.
Без вложений деп маалыматкасына жазып койуптур. Мына салондорун байка эле, салондорунда кий монитор бар, отуруштары велюрдан. Коробка автомат. Баляшка чыгырыстыр. Машина таза экен. Бул жерде да бир минивен Toyota Wish. Oo, жылы чыгарылган 1.8 Avion, баасы $7200. Байланыш телефону бери. Расход 910 деп маалымат касына жазып койуптур. Машиненин кузуу таза көрүндү мага. Салондору. Салон лаги. Монитор бар, коробкасы автомат, отургучтарына чехол кийгизип жакшы каралган унаган экен мында. Байланышка чыгарасыздар. Мына бул жерде дагы минивен. Басы договор дейт мынакей. 2001 жылы чыгарылган 3.4 объемдо. Байланыш телефон номери көрүндүбү? Ушу көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка. Ооба. Чыгарасыздар. Канча сурап атасыздар машине? 11 000 доллар. Жакшы. Полный родной краска дейт. Салондорунда татып көрсөтүп кой мынакей. Бул эмнеден унаа? Ютубтан көрүп турбайсызбы? Ооба, кудай берсе. Мынакей салондору таза экен, жакшы каралып турабы мына. Мындай люгуна чейин бар экен. Эки люк. Салону таза. 11 000 доллар. Баасы канча жүрүп койгон машине? Канча жүрүп койгон пробег? 134 000 жүрүптүр. Grand Хайс V6 6 силиндр. Байланышка чыгарасыздар. Мына мунун жанында дагы бири степ. Таза стептин бири экен мында. жылы чыгарылган пробег 245 000 километр, эки объемдо, баасы $8300. Байланыш телефону бери. Машине таза экен. Жакын эле полировка болгон окшойт. Мына салондорун көрөлү. Мынакей ачылды дейт. Салонун ачып көрсөтөйүн. Спада комплектацияда. Көрүнүп турабы туугандар? Отургучтарына чехол кийгизип жакшы караптыр. Поликтери мындай Eva полик. Жакшы. Аккордту тартайын десем маалымат кагазы жок экен деле каршы. Бул жерде эле маанилүү маалымат кагазы жок экен туугандар. Видеого лайк басып канагаттанасыздар.